в экспериментальном порядке выращиваем сою. Аламүдүн районундагы Кирби дыйкан чарбасы быйыл 30 гектар аянтка америкалык сорттогу соя өстүргөн. Ал түр башкалардан жогорку түшүмдүүлүгү менен айырмаланат. Төбүрчак тоондагы өсүмдүктүн бул түрүн сугат суу көйгөйү жок жерлерде айдаган оң. Чарбанын жамгырлатып сугаруучу атайын жабдуулар болгондуктан суудан көп деле маселе жаралган эмес. Соя получается 30 гектаров у нас. Буга чейин деле аз аянтка соя айдап келгенбиз. Бирок бул жылы сыноо иретинде дээрлик 30 гектарга өстүрдүк. Жыйынтык өзүңөр көргөндөй жаман эмес. Соя сууну көп керектегендиктен жалпысынан 10 жолу сугардык. Чарбада жамгырлатып сугаруучу машиналарыбыз бар. Гектарынан 30-35 центнерден түшүм алабыз деп үмүттөнүп турабыз. Американская соя сорт Эмерч. Чарбанын жумушчулары учурда атайын техниканын жардамы менен картошка жыйнап жатышат. Чогулган түшүм кайра иштетилип, чипсы чыгарууга жөнөтүлөт. Аламүдүн районунда жалпысынан 1200 гектар жерге картошка өстүрүлөт. Быйыл өсүмдүктүн орточо түшүмү гектарына 172 центнерден айланып, өткөн жылдарга салыштырмалуу жогору. Картошконун түшүмдүүлүгү былтыркыдан кичине жогору болуп турат. Былтыр мисалы үчүн 168 центнер гектарынан алган болсок, картошконун быйылкы деле дээрлик жыйынтыгы чыгып калды, 172'den айланып келет азыр. Былтыркыдан 4 центнерге көп да. Бүгүнкү күнгө 1000 гектарга жакыны жыйналып калды, бир 200 гектар кеч калган картошко дагы талаада жатат. А так жыйынтыгын жүрүп атат. Ал эми бир аптанын ичинде аймакта жүгөрүнү жыйноо өнөктүгү башталат. Райондогу Александр дыйкан чарбасы 220 гектар аянтка жүгөрүнүн бир канча түрүн отургузган. Жаздагы үшүк жана кургакчылыкка карабастан жүгөрү ойдогудай өсүп чыкты. Жыйналган түшүм чарбанын өзүнүн керектөөсүнө жана ички рынокко сатууга кетет. Мы выращиваем. Биздин чарба 80 гектар аянтка арпа, буудай, 220 гектар жерге жүгөрү өстүрөт. Жазында жүгөрүнү үшүк алып кетип, кайра отургузганбыз. Жайында болсо кургакчылык орун алды. Бирок район жетекчилигинин туура иш жүргүзүүсү менен ал көйгөйдөн дагы чыгып кеттик. Кийинки жумаларда түшүм жыйноо башталат. Жүгөрүнүн бойлору жакшы, түшүм дагы ойдогудай болот деген үмүттөбүз. Меду это фирма Сингента. Аламүдүн районундагы бул сыяктуу ири дыйкан чарбалар өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыздоого салым кошот. Себеби район Бишкекке жакын жайгашкандыктан дан эгиндеринен тартып жашылча жемишке чейин шаардыктардын керектөөсүн жабат. Автандил Бактыбеков, Жумо Исманалиев, УТРК Чүй.